жалпы апаларыбыз аман болсун, ааламды көрккө бөлөгөн аял заты кылымдарга жашасын депти. Мен бая Колдошовтун аткарысындагы Мен дүйнөнү апам менен тааныгам аттуу чыгармасы жалпы апаларыбыз карналды. Анан жанарам өзгөчө кеседе, өзгөчө кыргыздын бир уюткулуу мурасы болгон оймо чимилердин курчоосунда ушундай эле колунда кесе турат. Бул кесе жөн кесе эмес, жыгачтан жасалган. Башкача айтканда этно стилде деп койсок болот да, анан ичинде кымыздык куюлуп турган чага. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бул кесиптешимдин колунда гана эмес э, дасторкондо дагы биздин сонун курут, дагы кымыз э, кыргыздын бир кыргыз жыттанган сонун бир азыктары турат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жөн эмес. Анткени бүгүн бизде этно көчмө дасторкон, азыр этно фуршет деп да белгилүү болуп атат. Ооба, заманбап стилде мындайча айтканда биз тойлорго дагы ушундай бир кыргыздын уюткулуу уникалдуу болгон ушундай бир азыктарын элдерибизде тартуулап калдык. Анда эмесе мына ушул этно фуршетти уюштурушкан биздин эжекелерибиз бүгүн бизде конокто. Гүлазык көчмө дасторкондун өкүлдөрү Жазгүл Максатбек кызы жана ошондой эле Сейил Райылбек кызы. Кутмандуу жетимдер менен. Сиздер келип эле биздин дасторконубузга ушундай кыргыздын сонун тамак аштары жайылганда студиябыздагы өзгөчө бир көрүккө бөлөндү. Кубанычтабыз. Кандай келип алдыңыздар? Жакшы, баары. Келиңиздер, мына эми ушул дасторконубузда куруттун эле канча деген түрлөрү турат э. Караңыздарчы, сонун идиштер э, кыргыздын ушундай бир этно фуршеттеринин бир кичинекей бөлүгү турат десек. Бул идея кандай башталды негизи? Негизи бизде кыргыздар меймандос калып келебиз. Баарыбызга той көп өткөрөбүз. Ошондой эле кыргыздын мен ойлонуп көрдүм да, өзүм тойго бардым. Көп эле барбыз, негизи кыргыздар тойго көп барабыз. Тойго барып отуруп кола, фанта, көп эле суусундуктарды ичебиз мындайча айтканда. Анан ойлонуп отуруп эмнеге биздин ушундай өзүбүздүн тамшандырган суусундуктарыбызды тойлорго колдонсок болбойт деген бир ой келди. Бул биринчиден. Экинчиден, кийин дагы тойлорго көп эле барып жүрдүк, себеби өзүм деле той сферасында иштечүмүн. Андан кийин конфет. Тойго барабыз, пакетке конфет, печеньеларды салып келебиз. Азыр чынында үй бүлөдө жаш балдар дагы конфетти көп жебей калышты. Ооба. Анан ойлодум. Карасаңыздар, куруттун бизде бул жерде азыр 6 түрү бар. 6 түрү турат. Ооба, ушинтип тойлорго мисалы куруттун түрлөрүнөн бир аз эми конфет печеньяны азайтсын дебейм, но өзүбүздүн өндүрүштү колдоп ушундай койсок өзгөчөлөнсөк кандай болот деген бир ой менен 5-6 чыны коюп, тарелка коюп, кыргызга эмнелер керек тиет, акырын акырындан баштай бердим. Анан реклама деле кылбадым мен жаңы баштаганымда. Себеби бир тойго бардык, ал жактан эле уже бирөөсү көрдү, ошентип атып эле Кудайга шүгүр уланып кетти. Азыр жети, бизден башка дагы 7 адам иштетет экен. Демек сиздин максатыңыз ушундай кыргыздын биздин өзүбүздүн улуттук тамактарды, кыргыздын улуттук өндүрүштөрүн жайылтуу. Ооба. Анан Гүлазык көчмө дасторкон деп койсок болот экен, заманбап стилде. Азыр тойлордо кызмат кылып жүрөсүздөр, анан атын ушундай бир өзгөчө коюптурсуз да, Гүлазык деп. Мына биздин артыбызда дагы өзүнчө бир кийизден жасалган, сиздердин ушундай бир фирмалык деп коелу, өзүңүздөрдүн ойлоп тапкан негиздеген атыңыздар бар экен. Мына ушуга токтолсок, бул негизи биз башында жөн эле этно фуршет деп ачып баштадык. Себеби анда бизден башка эч ким жок болчу. Анан кийин дегенде 2 ай мурун эле ушул атты коюуга токтолдук. Себеби элдер сураганда эмне аты деп ушинтип калышты. Анан ойлонуп көрүп Гүлазык деп коюуну чечтик. Гүлазык деген бул балким мен дагы кээ бирки жерлерден жаңылышаттырмын, бирок илгери ушинтип жоокерлер согушка аттанганда үйдөн эттерди, апалары эттерди катырып сүрсүгөнөт, катырып ошону салып беришчү экен. Мындайча айтканда кыргыздын илгерки тамак. Гүлазык илгерки тамак, биз жок аттанабызбы, кандайдыр бир көчмөнгө алып болгонбуз да, ошо көчүп конууда биздин ошо тамак ашыбызды салып алчу. Гүлазык деген өзүбүзүнчө бир баштыкчабыз болгон дагы, анын ичинде ушу биздин керектүү тамак аштарыбыз болгон э. Келиңиз, эми сиз баягы кыргыз көйнөк кийип алып, элдерди жаркын маанай менен тосуп алып, анан элдерде кандай эмоциялар болуп атат? Кандай кабыл алышып атат элдер?
Көбүнчө келгенде эле биздин өзүбүздүн улуттук тамактарды көргөндө албетте бардыгы сүйүнүшөт. Азыркы убакта көп жаштар мындайларды көрбөгөн үчүн келип, ар бири бирден сурашат, бул эмне деп. Ар биринин атын биз кыргызча айтып беребиз. Кээде атайын аксакалдар келип, бунун аты эмне деп сурашат. Бизди орусча айтабы же кыргызча айтабы деген сынолор менен биз албетте барын кыргызча айтып беребиз. Көбүнчө аталар апалар бизге ушундай мурда тайын элери жасап берчү, чоң элери жасап берчү деп көбүнчө жешет. Бардыгы жагат барына. Мына дасторконубузда куруттун эле бир канча түрү, ошондой эле кымыз, чалап десек болот, э? Кыргыз кесиптеш жеп көрбөйлү гана. Не, мүмкүн болсо ос тийип көрүңүз. Мен болсо кымыздан ичип көрөйүн, э? Алыңыздар сиздер дагы. Кымыздын өзгөчө даамы, э, мисалы. Бул биздин өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш болуп атат. Анан мындан сырткары дагы ушул биздин көчмө дасторконубузда кандай азыктарды да коесуздар? Нандан жасалган, буудайдан жасалган азыктарыбыз бар. Нан, каттама, калама, жана куруттун түрлөрү, 6 түрү. Бул жерде классикалык курут, калемпир менен ышталган курут, чөбөгө менен, өрүк менен дагы таттуу курутубуз бар, жана райхан чөп менен дагы бар. Андан сырткары сүттөн жасалган азыктарыбыз бар, суусундуктарыбыз бар. Мисалы, көп азыркы учурда жаштарыбыз көп мисалы эжегей деген тамакты көп жерде билишпейт. Эжегей, быжы, мисалы тойдун ичинде чучук, казык, картагал сөзсүз коюла турган нерсе. Биз бир аз тойдон ичиндеги столдон өзгөчөлөнтүп быжы коебуз мисалы. Олобону коебуз. Ооба. Ар бир киши жеген сайын ох, апамдын олобосу эстеп кеттим деп ошентишет. Чындыгына келгенде азыркы учурда быжы көп үй бүлөлөрдө олобо жасап жасалбай деле калды мындайча айтканда. Ошону жаштарга тааныттырып атканыбызга ушундай улуу деген бар беле деп таң калышат. Чындыгына келгенде таң калып калышат. Ошентип колубуздан келишинче жаңы тамактарды кошуп изденүүнүн артындабыз мындайча айтканда. Демек Кудайым буюрса алдыда дагы биз билбей жаткан ушул кыргыздын унутта калып бара жаткан жакшы бир салттарын дагы ушундай бир тамак аштарын дагы алып чыгасыздар го деп ишенебиз. Анан ушундай бир мисалы курутту жасоодо деле, мисалы үчүн кымызды ачытууда деле, өзүңүз айткандай кыргыздын улуттук тамактарын жасоодо деле бир эмгек талап кылынат да. Анан аны мындайча айтканда ошол көшөгөнүн артында жасап жаткан адамдар, мисалы канча адам эмгек кыласыздар? Ушул көчмө дасторкондун негизинде сиз башка адамдарды жумуш менен камсыз кылып ушундай жеке дагы ишкерлик кылып атасыздар да? Ооба. Биз курутту эле алып кетейин, башка жагынан мисалы курутту бизге жасап берген эжекебиз бир уй бар болчу. Ошол уйдан бизге 2-3 түрүн эле жасап берчү башындачы. Изденди алдагычы, алдагы изденип айтат жакын деле уюмду дагы 2 үй алдым депчи. Ооба. Мындайча айтканда Кудайга шүгүр, заказтар аябай жакшы болуп атат. Бат-баттан мен эле эмес, менде дагы эмне өзгөчөлүк, бирөөлөр менден суранса, ушинтип ачайын деп атам, кандай дейсиң десе, менде мындай ичитарлык деле эмес, андай нерсе жок да. Мен өзүм эле 3-4 адамга этно фуршет ачканга өзүм жардам бердим. Билгениңизди да бөлүшүп атасыз, э? Ооба. Бул эле балким биздин куруттар бир эле жерден алынат. Себеби аларга деле айткам, себеби ошол эженин дагы иши жүрүшсүн. Өзүбүздүн өндүрүштү колдоп эмнеге болбосун, туурабы? Ооба. Өзүбүздүн өндүрүштү колдоп азыр баягы баарыбыз келип эле каражат маселесине такалабыз да. Анан көрүп аткан көрөрмандарга да кызык болуш керек. Мисалы бизди айыл жергесиндегилер көрүп атат. Анан азыр шаар жеринде ушундай региондорго дагы ушундай мындайча айтканда көчмө дасторконуңуздар менен барып кыргыздын ушундай этно стилиндеги ийдиш аяктарына ушундай кыргыздын улуттук тамактарын барып коюп тойлордо кызмат кылып жүрөсүздөр да. Анан бул эми той берип аткан мындай карапайым адамдардын чөнтөгүнө туура келеби мисалы? Албетте туура келет. Мен өзүм карапайым үй бүлөдөн болгондугума байланыштуу мен ар бир адамдын шартына карап мисалы аябай жагып жатса колуман келишинче жардам көрсөткөнгө даярмын. Адамдын карапайым адамга дагы орто адамдагы бүт бардык пакеттерибиз бар биздин. Ар бир адамдын
ыңгайлуу мындай айтканда. Мына урматтуу жалпы көрөрмандар, бизде болсо ушундай бир этно көчмө дасторкондун жетекчилери, уюштуруучулары ушундай бир сонун даамдар менен келип отурат. Эгерде сиздер дагы той берсеңиздер, төмөндө айтып өтпөдүкпү? Таттуу сусундуктарга караганда биздин кыргыздын ушундай улуттук тамактарын сиздер ошол фуршет кылып, заманбап стиль менен айтканда койсоңуздар, дасторконуңуздардын көркү ачылат. Эгерде сиздердин кандайдыр бир сурооңуздар пайда болсо, мүмкүн кантип чакырабыз, кандай кылып дагы да болсо, кандай бизге азыктарды тартуулай алышат деген сыяктуу суроолоруңуздар пайда болсо, 0312-5920-70 номерине байланышка чыгыңыздар, биз сиздерди күтөбүз. Анан эже айтсаңыз, ошол мисалы башында бүт изилдеп чыктыңызбы, мисалы кыргыздын кандай аштары бар деп, кандай кылып мындайча айтканда, орусча айтканда менюну кантип түздүңүз? Менюну кантип түздүм? Биз Özüm деле салтты карманган үй бүлөдө чоңойгонмун. Атам, апам деле ар дайым үйдө колдонуп жүрүшөт. Мисалы, конфет печеньенин ордуна бизге үйдө апам ушинтип тарелкага куруттарды коюп койчу. Чөбөгө, талкага, чөбөгө, чоң энем бүт бар, чоң энем менен жайлоого чыгып бүт барым. Көп эле тамактарды билчүмүн. Туура, бирок мен олоону өпкөгө сүт куюп пышырганды аны мен кечирээк билдим, 23-24 жашымда. Бирок аябай даамдуу экен. Менюну кантип түздүм? Ал эч кыйынчылыкка, ар бир кыргызга кыйынчылык туудурбайт деп ойлойм. Ооба, сиз деле баары аракет кылса берекет болот. Мен билишимче ошол мисалы бир тойканага барып атайын фуршетти даярдадыңыздар, анан сиздердин өзүңүздөрдүн ушундай жаш кыздарыңыздар дагы маалымат берүү үчүн дагы жандарында болушат, э? Даярдансыздар, э, изилдеп, э, ар бир мисалы куруттун тарыхына кайрылып, э. Мисалы үчүн кандай маалыматтарды бересиздер мисалы сизге? Мисалы азыр келиңиз, курут жөнүндө айтып бербейлиби? Куруттун мисалы түрлөрүн айтып бересиз. Мисалы мен бир мындайча айтканда курутту өтө анча билбеген адам катары тойго келдим дагы, анан бул эмне бул, мисалы кызыл эмне деп мен суроо берип калсам кантип жооп бересиз? Андай суроолор бизге көп эле келет. Бул кызылды көп таттуу деп ойлошот, конфетке окшогондуктан. Биз болсо муну калемпир менен деп айтканда ачуу деп айтабыз. Анан кээ бир адамдар бар, жакшы көргөндөр дагы. Ар кимдин өзүнүн табитине жараша. Көбүнө өрүк менен жасалган курут жагат, таттуу. Өзүмө да жагат. Булар эмнеден жасалган деп таң калып, кызыгып да сурашат да, анан составын айтып бересиздер, э? Сүзмөдөн эң биринчи эле калемпир курутка болсо калемпир кошобуз, сүзмө менен кадимки эле калемпир кошобуз, чөйгө курутка чөйгө кошобуз дегендей, райхан курутка райхан чөптөн кошобуз. Ышталган курут болсо ыштайбыз деп, э? Ооба. Бул курут мисалы бир гана эми жөн эле жеп койбостон, бул биздин ден соолугубузга дагы пайда. Ооба. Жаш балдардын иммунитетин көтөрөт, табитин ачат тамакка. Өзүбүз деле көп. Анан тамак сиңирүүгө дагы сүзмө негизи жакшы жардамга келет да. Ооба. Ооба, анан ушул шаар ичинде эле уюштурасыздарбы, же болбосо башка аймактарга дагы чыгасыздарбы, ушулар тууралуу айтсаңыз? Аймактарга деле чыгабыз. Бирок Ошто филиалыбыз бар биздин. Ошко бирок барбай эле турабыз, себеби Оштогу филиалыбызда кыздар өздөрү кылышат. Көлгө барып келдик, Таласка барып келдик, Нарынга бара элекпиз, калган жагына барып келдик. Анан өзгөчө улуттук тамактарды мына көркүнө чыгарып жаткан бул биздин улуттук дагы идиш аяктарыбыз, э? Анан бул идиш аяктарды атайын усталарыңыздар жасайбы же буйрутма менен жасатасыздарбы? Өзгөчө келсе мисалы, э, чыгаштан жасалган өзгөчө бир оймолору менен мындай кыргыз экенибизди даңазалап турат да, анан ушул идиш аяк жөнүндө сөз кылсак. Жыгачтан идиштер илгери өзүңүздөргө деле маалым, жыгач идиштер ден соолукка абдан пайдасы бар. Жөнөкөй эле кымызды биздин келген коноктор айтып калышат, жөнөкөй эле кымызды буга куюп ичсем даамы башкача болуп атат депчи. Анын сыңарындай бул жыгач идиштер дагы ден соолукка пайдалуу. Анан жыгач усталар боюнча сүйлөшсөк, жыгач усталар менен албетте буйрутма беребиз. Алар бизге эскиздерин чийип, анан мындай кылсак болот, кандай кылсак болот деп бири бирибиз менен кеңешип, колуман келишинче кыргыздын оймо чиймелерин колдонуп колдонгонго аракет жасайбыз. Ушул убакка чейин канча тойду башыңыздардан өткөрдүңүздөр? Канча кызмат кылдыңыздар негизи? Аны чындыгында эсептеп көрбөптүрбүз, бирок алдыдабыз. Канча убакыт болду эми ушул ишти баштаганыңыздарга? Ушул ишти баштаганыбызга бир жыл болду, буюрса. Буюрса бир жыл толот экен, э?
Келиңиздер анда мына ушундай кымыз, курут, негизи эле баягы курут кымыз, негизи эле кыргыздын азыктарын көргөндө баягы чынында эле дагы да болсо мындай кыргыз болгонубузга сүйүнүп кетебиз, э? Аха. Келиңиз, сиз айтыңыз мына ушул иште мисалы сизге бардык азыктарды кыргызча түшүндүрүп берүү кыйын болбойбу? Жок. Мен биринчи классымдан баштап 11-чи класска чейин кыргыз мектепти бүткөм. Ошондуктан кыргызча жакшы эле сүйлөйм. Кыйын эмес. Кыргызстандагы улуттук каада-салттарын билет болушубуз керек. Кандай каада-салттарыбыз бар деген сыякты. Биз ооба тойду деле мисалы көбүнчө кыз узатуу тойго чакырышат. Каада салттарыбыз мисалы сөйкө салуу, көп эле биздин кыргыздын салттарында көп эле каада салттар бар. Биз көбүнчө жаш балдардын тоюна тушоо той, сүннөт той, жээнтек той, кыз узатууга. Кыз узатууга биз кантип чыгабыз? Мисалы ресторанга куда тарап келгенде эле кыздарыбыз шөкүлөсүн кийип жыга чийдиште боорсок сары май менен тосуп алышат. Бул бунун белгиси, мындайча айтканда, майлуу сүттүү кудалардан болсун же келини кызы барган жерден бак тапсын деги ооба ошентип тосуп алып анан кийин фуршетке барышат. Азыр колубуздан келишинче жайлоодо отуруп кымыз ичип аткандай элес калтыралы деп боз үйдүн керегесинин жардамында оформление кылабыз. Боз үйдө аякка пилинип турат камчы, түлкүнүн териси, чанач, чалан кыргызка, ооба, кыргызка тиешелүү буюм тайымдарды илебиз. Боз үйдөн чыкса кыргыздын азыктары, э? Ооба. Мен эмнегедир башында ойлонгомдо балким бул шаарлыктарга жакпайт чыгар депчи. Эми туура мага жагат, себеби мен өзүм айылда чоңойгонмун. Может, мага жагып атат, балким элдерге жакпайт деп ойлосом, жок. Кайра биз баягы көнүп калган адамга сары май чөөгү, обычный курут деген сыяктуу болушу мүмкүн. Наоборот, шаардыктар вау, необычно деп аябай таң калышат да. Кудайыма шүгүр, ар бир ошол сөзү бизге дем берип атат. Жакшы. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Иштериңиздерге ийгилик болсун. Дайыма кыргызды кыргыз кылып даңазалап жүрөрүңүздөр. Азыктар менен болобу, э? Же болсо башка иштер менен болобу, дайыма ар дайым даңазалап жүрөрүңүздөр. Бүгүн бизде конокто мына ушул Гүл Азык көчмө дасторконунун өкүлдөрү Жазгүл Максатбек кызы жана ошондой эле Сейил Раилбек кызы болду. Келип бергениңиздерге чоң рахмат.